Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Урматтуу мекендештер, срочно бизге Санкт Петербург шаарына 100 адам керек, айымдар жана мырзалар керек, поварлар керек, ашпозчулар керек. 19 жаштан 45 жашка чейинки баардык каалоочуларды жумушка чакырабыз. Ал жакта айлык акы 3000ден 4000ге чейинки айлык чыгат. Бир сменасына жатаканасы бекер болот, тамак ашы бекер болот. Биз бул жактан обедин төлөп беребиз айлыктын эсебинен. Кимде ким иштейм деген болсо, срочно бизге 100 адам керек. Кайрылыңыздар, байланышыңыздар. Ал жакта график работа болсо, 6 күн ичинде бир күн эс аласыз, жатаканаңыз бекер, ошондой эле тамак ашыңыз бир маал, эки маал бекер болот, униформа беришет. Поварлар керек, ошондой эле упаковщиктер керек. Кимде ким ошол өндүрүш компания, тамак аш өндүрүү компанияда иштегенди каалаган болсо, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун WhatsApp'ына жазыңыздар. Биздин WhatsApp номер болсо бул +7 991 87 88 230. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, ошол биздин видеолорду бөлүшүңүздөр. Дагы да кайталайбыз, айлык акы 3000ден 4000ге чейин чыгат. Ашпозчулар, поварлар керек, 18 жаштан 45 жашка чейинки, ошондой эле упаковщик, фасовщиктер керек, алар дагы 20 жаштан 45 жашка чейин болуш керек. Баардык биздин кыргыз мекендештерди, айымдарды, мырзаларды жумушка чакырабыз. Келиңиздер. График работа болсо, 6 күн ичинде бир күн эс аласыз. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейинки күндүзгү, ошондой эле кечки саат 8ден эртең мененки 8ге чейинки түнкү смена болуп бөлүнөт. Айлык акы болсо ар бир айдын 15инде, 30унда чегерилип турат картаңыздарга. Анан дагы аванс алып турсаңыздар болот. Авансын болсо 1500дөн 3000ге чейин алып турасыздар. Бул Проработка компаниянын жумуштары, официалдуу компания. Эч кандай коркпостон, үркпөстөн келиңиздер. Авиабилетин алып беребиз. Ош — Москва, Бишкек — Москва жааматын экиге бөлөбүз. Анан кийин Ош аэропортунан учурабыз. Баткен, Ош, Жалал Абад мекендештерди, ал эми Талас, Нарын, Чүй, Ысык Көлдө болсо, аэропорт менен учурабыз. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, жазыңыздар, келиңиздер, эртерээк жумушка орношуп калыңыздар, мекендештер. Дагы да кайталайбыз, график работа: 6 күн ичинде бир күн эс аласыз, жатаканасы бекер болот, регистрация бекер болот, униформа беришет. Чоң өндүрүүчү компания, андыктан иштеп калыңыздар, келиңиздер. Будан башка да жумуштар көп бизде, бирок азыркы убакта ушул жакшы, жеңил жумуш болгондуктан, баарыңыздарды жумушка чакырабыз, мекендештер. 18 жаштан 45 жашка чейинки айымдар, мырзалар, ашпозчулук, поварлук жумушка, ошондой эле упаковка, укладчик, фасовщик жумушуна керек эле. Урматтуу мекендештер, график работасы: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, жатакана бекер. Эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейинки күндүзгү смена, ошондой эле кечки саат 8ден эртең мененки 8ге чейинки түнкү смена болуп бөлүнөт. Дагы айлыгыңыздарды ар айдын 15инде, 30унда аласыздар. Дагы да суроолор болсо, биздин YouTube каналга катталып, жазылып, лайктарды басып, ушул видеону обязательно бөлүшүңүздөр, мекендештер. Биз колдон келишинче жакшы, жеңил жумуштарга орноштурабыз, андыктан бизди колдоңуздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору, жетекчиси мен, Ислам Калдаев, ар дайым сиздер менен.